Ой, ё-моё, орозодо иш кылышты эле кыйын турбайбы? Уже эле курсак ача баштады го. Азыр саат 12 болуп калды. 3 саат бурун магазинге кирдим эле, эми чыктым. Бул продукт алыш деле оңой эмес турбайбы? Жаман кыйналбадымбы? Тигини таппайм, муну таппайм, ары басам, бери басам, блин. Менин жонкам молодец экен, ушунун баарын мага билгизбей эле өзү эле жасап койчу экен да. Негизи эле карантин көп нерсенин баркын ачып атат, блин. Баа берип калдым. Красавица. Ошон үчүн алгам да. Көрдүңөрбү, аркага продуктуну жыйнадым, блин. Болгон акчамды салдым. Эми надеюсь, карантиндин аягына чейин ушул запас жетет, блин, а то не знаю. Чё-то магазинге кирсем да анча-мынча баалар көтөрүлүп калыптыр го. Ёй. Хоп. Ё, милиция келатат, милиция. Ё. Мында жана маршрутный лист дегенди алган эмесмин да. Ё, маска да тагынбай калыптырмын. Ё-моё, сейчас эмне дейт болуп экен деңдир. Азыр мен ушул продукту менен кошо жүктөп кетпесе болду. Ё-моё, эптеп үйгө жетип алсам болду энди. Ух, блин, пронесло. Походу, түшүндү окшойт эми, бул деле кыргыз да, байкуш тиги балдарына продукт алып барган окшойт деп ойлоду болуш керек. Рахмат, брат. Чынын айтканда биз эркектер жумуш деп жүрүп тамактын эмнеден жасалаарын деле өтө биле берчү эмес экенбиз да. Блин, азыр продуктунун списогун көрүп алып, ой, жүрөгүмдүн түшкөнүн айтпадык го. Ё-моё. Ошон үчүн, достор, аял затын барктагыла. Үйдөн урушуп талашпай, түшүнүшүү менен турмуш өткөрөлү. Давайте мен эптеп үйгө жетип алайын анда. Силер дагы аман эсен болгула.